Bilmeyim, ben de bir oylap da o, mor çoğunra arenağa çıksam, çoğunra ırçılıp bilim. Klara Stambekova rayonduk Baldarı Muzikalık Mektebinin direktörü. Bul tarmakta aralaşkanına 20 yıldan aştı. Bala çağında ırçı bolsun degen kıyalına jetken üçün al, kesiptin kıyın gezeğinde de baş tartkan jok. Ökünülör jok, antken men munu kitekey men süygön, süygöm da ırçı bolom. Aktrisa bolom deytelim, oşo matkarıldı dep hiç ökünen jokmun. Aylık az mezgilinde de iştedik, anısına dağı, ısığına, suğuna çıdap anan ırda otas. Rayonduk madaniyat üyünün aldığında bugün özgöçö şaŋ. Kesiptik mayram menen oşo bir qatar iş-çaralar kamtılıp ötkörülüdü. Baza Korgon rayonduk madaniyat bölümü Мурдагы Ленин азыркы Нокен районунан бөлүнүп чыкканына мына 1978 жылы өзүнчө База Коргон райондук маданият бөлүмү болуп бөлүнүп чыккандыгына быйыл бүгүнкү күндө 45 жыл толуп отурат. Мына ошол 45 жылдыгыбыз. Андан сырткары өзүңүздөргө белгилүү болгондой улуу жазуучу социалисттик эмгектин баатыры Чыңгыз Айтматовдун мына 95 жылдыгынын 3 айлыгы жарыяланган. Мына ошол 3 айлыктын алкагындагы иш-чаралар президенттин жарлыгы менен 7-8 ноябрь тарых жана ата бабаларды эскерүү күнү деп жарыяланган. Мына ошол тарых жана ата бабаларды эскерүү күнү. Маданиятчылардын катарында китепканачылар да бар. Атайын көргөзмө менен Айтматов дүйнөсүн окурмандарга жеткирүү максатын коюшкан. Бизде бул Чыңгыз Айтматов кыргыз тил жана Чыңгыздын ааламы деген иш-чаранын негизинен биз күндө иш-чара өткөрүп турабыз. Бизге күнүнө 50-60 окурман келет. Биздин Борборосулган китепкана тарманында балдар китепканасы жана райондук китепкана бир имаратта жайгашкандыгы үчүн балдарды эрте өнүктүрүү борбору дагы ачылып, ошол жакта дагы Чыңгыздын ааламы деп өзүнчө бир сүрөт көргөзмөлөрдү уюштуруудабыз. Маданият үйүнүн сахнасында алгач театралдык көрүнүштөр орун алды. Сенин жериң Талас, атаң Манас деп толуктум. Папа ким болсоң чыныңды айт. Бул жерге туруп нетемин? Болбосо өз элиме кетемин. Маданият улуттун жүзү деме, өлкөнү дүйнөгө жеткирип таанта турган күч маданиятчыларда жана спортчуларда. Элдин маданиятын көтөрүп, өлкөнүн өнүгүсүнө баа жеткис салып кошуп келишет. Ошондуктан маданият жана көркөм өнөр ишмерлиги кайсы гана коомдо болбосун, улут сыймыгы болуп келишкен. Биз көнөрбөс руханий мурасыбызды бөксөртпөй сактоодогу элибиздин маданий казынасын байылтуудагы эмгегиңиздерди жогору баалайбыз. Майрам сыйлыксыз болбойт. Мыкты иштеген кызматкерлер райондук бийликтин атайын сыйлыктарына жана белектерине татышты. Бүгүн жашоодогу да, сахнадагы да майрам улут туңгусун түзгөн маданиятчылар да болду. Гүлжана Мөндөева, Манас Назаров, Базар Коргон району.